шкаф, текче жана башка түрдүү буюмдар. Аларды ушул эмерек цехинде ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендер жасайт. Жумушчулардын катарына Рахим Сазасов 3 ай мурда кошулган. Ал буга чейин курулуш тармагында көп жыл иштеген, бирок азыр саламаттыгына байланыштуу тез кыймылдай албайт. Ошондуктан бул жерге келип ишке орношкон. Уже, как вам сказать, не в состоянии. Мурункудай жаштар менен теңдайлашып иштей албай калдым. Кан басымым көтөрүлүп кетет, жүрөгүм ооруйт. Ошондой эле артроз оорусу болгондуктан басып жүрүү кыйынчылык жаратат. Бул жакта отуруп иштесем болот, шаштырбайт, берилген ишти так аткарсаң болду. Рахим мырза сыяктуу 400-дөн ашык жаран майыптардын өндүрүштүк ишканасында эмгектенет. Алар шыгына жараша эмерек, эшик терезе жасап, тигүүчүлүк менен алектенишет. Буйрутма мамлекеттик 55 ишканадан түшөт. 2009-жылкы мамлекеттин указ бар. Бизге кайра сатуулар боюнча госзаказ закупкада болсо, ошо закон иштеп атат. Анан Кудай буйруса, мамлекет бизге заказ берет. Жана больницаларга, мектептерге, билим берүү министрлигине, жанагы интернаттарга постельный белье, мебель, бардыгын жасап беребиз биз. Эми ушул ишканада эмгектенген жарандардын жумушка келип кетүүсү жана ар кандай иш-чараларга катышуусу бир топ жеңилдейт. Мурда коомдук унаага түшүүдө кыйналышчу. Мындан ары атайын ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ылайыкташтырылган кичи автобус менен жүрүшмөкчү. Автотранспорт Республикалык майыптар коому менен майыптар ассоциациясына тапшырылды. Алты креслодо, коляскада отурган адам кире алат, ичине киргизет. Андан тышкары 8 балдакчан жүргөн оорукчандар, майыптар отура алат. Баш аягы бир рейске 14 киши батат экен. Ушу бизге аябай жакшы болуп атат да. Уна Жамиле Кыргызстандын майыптары үчүн кичи автобус долбоорунун алкагында тоскоолдуксуз дүйнө үчүн акциясы менен келген. Аны Германиянын элчилиги каржылаган. Бул долбоордун максаты ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендерге автобус берүү. Унаада пандус бар. Бул майып арабасында отургандардын шаарда жүрүүсүнө шарт түзөт. Элчилик долбоорду жүзөгө ашырууга 20,000 евро бөлдү. Бул долбоор Кыргызстандагы ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендерге пайда алып келет деген үмүттөбүз. Мындан ары дагы колдоо көрсөтүүнү улантабыз. Die deutsche Botschaft hat das Projekt unterstützt mit einer Summe von Das war so wurde büt бар автобустар, бусиктер ушул майыптарга ыңгайлаштырылган. Эле ошондой эле биздин чоң организациялар ыңгайлаштырылган бүт бардыгы. Бизде андайларды азыркы жок, бирок биз донорлор менен сүйлөшүп атабыз. Бул заказды эң жакшы бусик бул Германияда чыгат экен. Германиядан биринчи ап келип беришти. Ушу тапта өлкөдө 190 миңден ашуун жарандын ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү. Алардын 30 миңден көбү балдар. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда майыптуулугу барлар үчүн 5% квота каралган. Бирок иш жүзүндө бул мыйзам аткарылбай келет. Республика боюнча болгону 85 жаран мамлекеттик мекемелерде эмгектенет. Дагы 700-дөн ашыгы ишке орношуу үчүн кезекте турат. Жазгүл Сейдахматова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.